Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн так, 23-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге үч комнатага жасалган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына, бөлмөлөрүнүн көрүнүшү сонун болуп турат. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери экранда жазылып турат. Сонун буюм тайымдардын көпчүлүгү эле калат келишим түрдө. Жүрүңүздөр, эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Ремонту жакшы экен бирок. Мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Масалиев көчөсүнүн жээгинде турам. Так, сатылуучу квартирабыз мына, бул Эмаком курулуш компаниясы курган, бүткөн жаңы домдо жайгашкан. Мына, чоң жолдун эле бою, туугандар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган квартирага дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, 12-этажга чыгасыздар. Лифт иштейт, кыжылат болбоңуздар. Лифт менен чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. 12-этаж, үч бөлмөгө жасалган эки бөлмөлүү квартира. Аянты 85,5 квадрат метр. Коммуникация боюнча айта турган болсок, баардыгы бар. Ремонту жаңы, мына, көрүнүп эле турат, жаркырап сонун болуп турат экен. Үч бөлмөгө жасалган, аянты 85,5, санузелдери отдельно. Мына, караңыздар, катар катар бөлмөлөр экен. Азыр кандай кылайлы? Мына, оң тараптан баштай берейин анда эми, жүрүңүздөр. Буюм тайымдары келишим түрдө экен. Кудай буюрса, келишип кала турган болсоңуздар, баардыгын таштап кетем деп айтты азыракта. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, баардыгы сонун. Бул жак кухня болду ошондо. Мына, бул эшикти ачып кире турган болсоңуздар, бул жагы дагы бир комната, как спальня катары жасап коюшкан, көрдүңүздөрбү? Бул экинчи комната болуп атат, кухняны кошпогондо биринчи комната. Анан мына, видти караңыздар, паласаларды да уже чийип коюптур, өтө сонун болуп көрүнүп турат. Охо, жакшы. Болгон мына экөөнүн ортосунан тосуп койгон да гипсокартон мененчи. Залды мындай эки комната кылып бөлүп койгон. Сөзүнүн ачыгы ошондой. Так, бул жактан чыгабыз. Келишип калсаңыздар, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгын таштап кетет, эч нерсе алып кетпейт. Эми жүрүңүздөр, экинчи комнатага кирейли. Бул жакта эле ошо бир комната өзүнчө. Мына, көрдүңүздөрбү? Форточкалар, айнектер бар, жарык болуп турат, желдетип турса болот дегендей. Ошол бул комнатадан чыгабыз. Эми мына комнатага киребиз. Мына. Спальня деп койсом болот, чоң комнаталардын бири. Анан жогорку тарапта өзүнүн балкону дагы бар, закрытый балкон. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, кийин келип өзүңүздөр дагы информация алып, таанышып, көрүп кетесиздер. Ошол жакшы. Жүрүңүздөр, эми бул жактан чыгайлы, санузелдерин көргөзөйлү, анан баарыңыздарды кызыктырган квартиранын баасын айтам сиздерге. Так, мына, санузел калды. Мына. Бүт баардыгы ушул жакта. Отоплениясы центральный, баардыгы жакшы. И бул жак ошондо кандай, ажаткана болуп калабы? Анан санузел экен. А бул жак ванна, аристон дегендей, баардыгы бар. Болду. Үч бөлмөгө жасалган эки бөлмөлүү квартира, баасы, аянты 85,5, баасы болсо 100 000 доллар, кеми бар.